Старт кетти, 50%га арзандатуу башталды. Эми 3000ден эмес, 1500дөн. Мына ушул төрт рубашка кимде ким көп контакттар менен тараткандардын арасынан тандалып берилмекчи. Мурдакы видеодо жеңишке жетип алгандар комментарийга «алдым» деп жазып коюңуздар, мунун баары чындык. Эми күзгү курткалар 5000ден эмес, 2900 рубльден. Тандамайга көп расцветкалар бар, келе бересиздер. Корейский стилде кийинген жигиттерге аябай жакшы мүмкүнчүлүк. Мына ушундай классический шымдар дагы эми 1500дөн. Бул жердеги күзгү курткалар болсо, бул 60%га арзандатуу. Убагында 4500дөн сатылган экен, азыр эми 1900дөн. Тандамайга жараштуу, жакшы мына ушундай курткалар экен, келе бересиздер, туугандар. Мына, ассалому алейкум, урматтуу Москва жергесинде жашап, эмгектенип жаткан бир туугандар, агаларым, инилерим, аябай сиздерге жакшы кабар. Буга чейинки арзандатуудан дагы өзгөчө чоң арзандатуу Шүгүр дүкөнүндө башталды. Күзгү кийимдерге дагы арзандатуулар бар. Андыктан биз менен чогулуп туруңуздар. Ширин карындашым экөөбүз сиздерге маалымат берүүгө аракет кылабыз. Саламатсыңбы? Саламатсызбы. Иштер жакшыбы? Саламатсыздарбы, мекендештер! Биздин дүкөнгө биринчи болуп келген клиенттерге бизден дал ушундай кошелек жана саат белекке берилмекчи. Бекер берилет? Ооба, бекер. Кийим алса болду. Аябай жакшы экен. Кенен тааныштыра бересиң, уялбай. Коюп коеюнчу. Коюп. Өзү негизи чоң арзандатуу башталыптыр да, негизи баштадык. Бизде ушундай акциялар болуп жатат. Бул полузамоктор 2900дөн болсо, азыр мунун баардыгы болгону 1500дөн. Расцветкалары көп экен, а? Ооба, расцветкалары бар, размерлери дагы баарыныкы бар. Аябай жакшы экен. Бул жакта рубашкаларды Жана ошондой эле айталы. бизде дал ушул рубашка, батник, футболкаларга дагы акция жүрүп жатат. Булардын алдыңкы баасы 2900дөн болсо, азыр болгону 1500 рубльдан. Жакшы. Анан могу жерде жилеттер дагы бар экен. Булар дагы ошол 1500гө кирип калатпы? Ооба, булар дагы 1500дөн. Кышында могулар аябай хит болду эле, ушундан өзүм дагы кийип жүрдүм. Аябай жакшы экен да, жумшак, пахталуу камзир экен, жилет экен. Мына могуну мына үстүндө турат, ушул жерден алгам да мен. Бул жакты көргөзөбүз. Пол классика ушундай футболкаларбы? Ооба, батниктер жана футболкалар. Булардын алдыңкы баасы 2500дөн, ал эми азыр акция менен болгону 999 рубльга ала аласыздар. Бул жакта мындай. Ооба, ушундай рубашкалар дагы Караңыздар. кошулат. Таза да, таза, качествосу жакшы экен. Ооба. Бул жакта шымдар бар экен бир эки. Жилеттер. Жилеттери бар экен мына. Безрукавкалар. Булар дагы ошол баада? Ооба. Мына. Бул шымдар дагы 999 рубльдан. 990 рубль. Мындай баага билбейм эми каяктан аласыздар, чындыгында мындай прям арзан экен. Бизде жана ушундай болгон курткаларга Күзгү дагы курткалар, акция а? жүрүп жатат. Ооба, булар 4000, 5000ден болсо, азыр болгону сиз акция менен 2900гө ала аласыз. Жакшы. Баарынын размерлери бар, расцветкалары дагы бар. Аябай жакшы экен, көп экен мындан, а? Ооба. Шымдарды көргөзө беребиз. Жана ошондой эле бизде ушундай болгон шымдарга дагы акция жүрүп жатат. Булар алдыңкы баасы 2900дөн болсо, азыр 1500дөн. Бул шымдарчы, булар кандай экен? Булардын баасы кымбатпы же ушундай? Баалары 2500дөн 2800гө чейин. Айырмасы кандай, бул же жукаракпы булар? Ооба, булардын сезону уже бүтүп баштады. Бүтүп атат, а? Двойкалар боюнча маалымат бере бересиң. Бизде ушундай болгон двойкалар дагы келди. Булардын түрлөрү бар, баасы болсо 5500, 6000ден. Качество каяктыкы бул? Таза экен, а? Мындай жакындан көргөзүп койгон эле. Качествосу. Качествосу жакшы экен, билбейсиң, молодец, таза экен. Бирок каяктыкы болсо дагычы. Тройкалар бар экен, а? Двойка булардын Двойка. баардыгы, ооба. Акчаларын билесиңби? 6000ден. 6000ден. 5000, 6000ден. Бул жакты тааныштыра беребиз. Жана бизде ушундай болгон пол замоктор дагы бар. Булардын түрлөрү жана размерлери дагы аябай көп. Баасы болгону 2800, 2900дөн. 2800, 2900дөн, жакшы. Мына бул жакты көргөзөбүз анда. Жана ушундай болгон биздин курткалар дагы бар. Булардын баасы 4500, 5000, 6000, баалары ар кандай. Мына ушулардын бааларычы, булар кандай, көргөзүп сунак бересиң. Булардын баасы 3500 жана 4000ге чейин мынакей. А булар 4800дөн. 4800дөн, жакшы. Каяктан баштадык? Мына жакты көргөзөлүк анда, шымды, наркы шымдарды. Бул кандай, колдонок шымдарбы? Ооба, бизде ушундай болгон спортивный шымдар дагы бар. Булардын баасы болсо 2500дөн. 2500дөн. Размерлери бар. Как раз азыркы сезонго да буларчы. И азыр эми сезон башталды. Ушундай болгон жилет, безрукавкалар дагы бар. Булардын баасы 2900дөн, 2900дөн. 2900 экен. Мына моундан айтып. Капюшон, без капюшон бар, баардыгы размерлери. Жука, өзгөчө жилеттер да. Ооба, ушундай болгон безрукавкалар дагы бар. Булардын дагы баасы 2900дөн. 1900 көргөзөлүк эми. Бизде жана ошондой эле дал ушул курткаларга акция жүрүп жатат. Булар алдыңкы баасы 4000, 5000ден сатылган болсо, ал эми азыр болгону 1900гө ала аласыздар. Мына караңыздар. Ушундай болгон. Жарашыктуу ушундай күзгү жеңил желпи курткалар арзандатуу башталды. Сезон келген, арзандатуу башталыптыр. Жакшы. Могу джинсылар боюнча да айта кетсең, канча түрү Бизде бар? ушундай болгон джинсылар дагы бар. Джинсылардын түрлөрү аябай көп, размерлери да бар. Баалары болсо 2500дөн 2800гө чейин. Бут кийимдерди айттык, мындайынан бир көргөзүп коелук наркы бетти. Жана ушундай болгон обувьтар дагы бар. Булардын баардык размерлери бар, 38ден 44-размерге чейин. Баалары болсо 3500ден 4500ге чейин. Кепка, ич кийимдер, носкилерге чейин бар экен, а? Бизде ошондой эле кепкаларды дагы алсаңыздар болот, носки жана бар экен. Аха, баардыгы бар. Жакшы, очкилерге чейин бар экен. Могуларды көргөзүп коерсуң мындайынан бир. Адам уже көбөйүп кетти го. Бизде ушундай болгон полузамок кардигандардын 50дөн ашык түрү бар. Баалары болсо 2500ден 3000га чейин. Жана ошондой эле ушундай футболкалар дагы бар. Булардын баасы 1900дөн. Этно жанагы болду. Ушундай. Көп адам кийип, популярдуу футболкалардан болду да. Жакшы кетти. Жакшы. Однотонный футболкалар бар экен. Таза, качестволору жакшы экен, туугандар. Дагы эмне бул? Жана ошондой эле ушундай тройка дагы бар. Бул жилети менен, ичинде свитшот бар жана шымы бар. Булардын дагы баардык размерлери бар. Ушул деле жакшы экен. Бул тройка. Жарашык. Тройка болуп калат. Дальше сумкалар бар экен өтөдө. Залга көтөргөнгө, туугандар. Айта бер. Жана ошондой эле ушундай двойкаларыбыз дагы бар. Мынакей. Двойкалар бар экен. Булар 3000ден. 3000ден. Жакшы. Аларчы. Кардиган деп коебуз же эмне деп коеюн муну? Булар апанка. Ак футболка менен кийгенге дагы жакшы да ушу. Өзүн жалгыз кийсе дагы болот, бул ичи мондой да. Аргыраак балдарга экен да мындайчы. Размерлери барбы? Ооба, размерлери бар. Баасы болсо 2900дөн. 2900дөн. Жакшы. Могу курткалар жанагы, а? 1500 Булар 1900дөн. 1900. Скидка болуп аткан курткалар. Көргөзүп коелу. 1900 болуп атты, достор. Элдер көп жанагы жазды, бер. Барсаң кымбат айтат депчи. Бул арзандатууңар канча числого чейин? Түбүнгө чейинби же кандай? Ооба, кийимдер калбай калганга чейин акциялар уланат. Пока мына бир жума болду, эч кандай кымбаттоо болгон жок, ошол эле баада турду демекчи. Бут кийимдер, муякты көргөзүп коебуз эми бут кийимдерчи. Бут кийимдер бар, буякта джинсылар бар. Могу илинген кийимдер кандай, двойкаларбы? Ооба, булар дагы двойкалар, булардын болсо баалары 4000ден. 4000ден. Размерлери бар. Жана бизде ушундай болгон двойкалар дагы бар. Булардын баасы 2500ден. Жакшы экен. Барсеткалар бар экен, а? Ооба, барсеткалар дагы бар. Ой, жакшы. Бут кийимдин канча түрү бар эми силерде? Бут кийимдин 1900 дегени каяктан каерге чейин мына? Кайсы бөлүгү 1900дөн? 1900дөн азыр ушул кроссовкалар болуп атат. Мунун биягыбы? Ушул жактын баардыгы 1900дөн. Тандамай. Ооба. Бул кышкы кроссовка экен бул, а? Кроссовка. Азыркы сезонго кийсе болот. Сезон ороса как раз азыркыга. Ушулардын баары 1900дөн. Дутуй мындай кроссовкалар кийем дегендер, бул сапожка сыяктуу кроссовка экен. Кышка деле кийсе боло берет окшойт булчу. Жомон чоң го бул, размери канча мунун? Чоң экен да. Доставкалар боюнча, весь Россия боюнча барбы кандай? Ооба, доставка бизде бар. Метрого чейин жеткизип берүү. Классический, полуклассический бут кийимдер бул жакта. Могу өзүм мына кийип жүрөм, аябай жакшы чыкты да. Ушул жерин алып эле 4800 экен азыр. Жакшы. Макастар. Бул дагестанский макаспы, эмне? Ооба. Ошондой. Мындай эле аты көп эми. Башкача аттары бар го муну. Ушундай, туугандар. Видеодо ката кемчилик болсо, кечирим сурайбыз. Карындашыбыз биринчи жолу видеого сүйлөдү. Метродон бери көргөзүп коелу. Иштөө убактысын дагы бир жолу айтып койсоң. Биздин иштөө убактыбыз эртең мененки 10дон кечки 9га чейин, дем алышсыз иштейбиз. Метро Текстильщиктин бешинчи выходтан чыккандан кийин сол менен чыгасыздар. Парковкалар боюнча айтсак, могу биринчи выход жактарда бекер парковкалар бар. Дагы могу зданиянын арты жагынан бекер парковкалар. Туугандар, жүрүңүздөр. Шүгүр дүкөнү мынакей, туугандар. Келе бересиздер, лайктан басып, контакттар менен бөлүшүп, жанагы белек кийимдерге жетишип калыңыздар. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон 7 орундуу Альфард Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты, ушул жерге коюп койдум.